Ассалому алейкум, урматтуу бизде KG YouTube каналыбыздын көрөрмандары, амансыздарбы? Бүгүн биз Ош шаарында мына без клинкер фасад үйдүн сыртын жасалгалы ушул жерде турабыз. Азыр бааларын канча сомдон, азыр акцияда болуп жатат дегенден угуп келдик элек. Мына жерде өзүм бажама алганы келдик эле, эки иштен бир иш. Мына буюрса, келишип калдык. Бааларын дагы азыр өзүнүн оозунан дагы бааларын сурайбыз. Акциялар бар экен Рамазанга карата. Азыр ошолор боюнча дагы маалымат алып беребиз. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, үйдүн сыртына ушундай кылып бассаңыздар, аябай кооз чыктай. Азыр бааларын сурап беребиз. Мына кирип келатканда эле мына фасад без клинкер дейт. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы, ака? Келиңиз, Алтымышбай. Келдик. Кош келдиңиз. Келдик, жакшы иш баштапсыз. Кудайга шүкүр, мына элдин кызматында жүрөбүз. Кудай буюрса, элдин кызматыга киргенибизге эми ошондой клинкерди тартуулап калганыбызга эми уже 7 жыл болуп калды. 7 жыл. Кудай буюрса, ооба, элге жаңылык кылып алып келгенибизге ошондой болуп калды. Кудай буюрса, сапаттарыбыз башында кандай чыгарган болсок, дагы эле ошондой. Кош келипсиз. Азыркы учурда Рамазандын урматынан элибизге сонун бир немени тартууладык. 10 квадрат алган, таш алганга, фасадный клинкер алганга 1 квадрат бекер берип атабыз. 100 квадратка алганга 10 квадрат жөн бекер кошуп беребиз. Акция орозонун ичинде баштаганбыз. Андан сырткары, Алтымышбай, мынадан ham чыгарып койгонбуз. Бул термо травертин деп коебуз. Бул да негизи термо жылуу сары таш. Үстүңкүсү натуральный сары таш, астыңкысы утеплениясы менен бирге. Анан илгичи менен бирге. Бул эң неме жактары, пайдалуу жактары, оңой установка болот. Анан жылуусу өзү менен, анан кооз көрүнөт и натуральный. Натуральный, э? Бул деле баасы негизи 900 сом, 10 квадратка 1 квадрат кошуп атабыз азыр. Ушул тапта 10 квадратка 1 метр квадрат кошуп берип атасыздар. Кошуп берип атабыз. Клинкерлерден болсо, негизи астыңкысы баасы 650 сом. Двухкомпоненттерибиз бар. Мыналарыбыз. Мыналар двухкомпоненттер, буларды баасы 800 сом. И однотонныйларыбыз баасы 700 сом. Алар деле бардыгы деле 10 квадратка 1 квадрат кошуп бекер берип атабыз. Андан сырткары мына таштарыбыз бар. Булар негизи 2 жыл, 3 жылда ушунчалык болуп топтолуп калат. Булар негизи экинчи сорт деп атайбыз. Буларды баардыгын бир деле баада 500 сомдон берип атабыз. Буга бонусуга, акциясыга лаганы кошуп беребиз. Лаганы кошуп берсек, кандай түстө болду немебизи жок, баардыгы лаганы кошуп бергенде бирдей түстө болуп чыгат. Буну только Рамазандын ичинде эле кылып бере алабыз. Рамазан ичинде. Кийин Ооба. 1-2 айдан кийин келип алып, Жок, 1-2 айдан кейинде болсо, өзү объемубуз чектелген өзү. Негизи бүтүп калат Рамазанга ичинде. А мына таштарыбызга Рамазан ичинде мына түстөрдөгү однотонный биринчи сорт таштарыбызга, термопанеллерибизга Рамазан ичинде акцияга катышып кала турган болсо, жылдын аягы чейин чыгарып кетсе боло берет. Рамазанда акчасын өткөрүп койсо болду бизге. Өткөрүп койсо болду, э? Өткөрүп койсо болду. Фасадын качан жасайт? Ноябрда жасайбы, сентябрда жасайбы? Биз буякта чыгарып туруп кое беребиз. Айткан кезде уже алып кетсе боло берет. Ошондо мен бир сурап көрөйүн. Мынаны фундаментке, э? О, астыңкысы коюлуп, Астыңкысына. фундаментке. Муну өзү негизи орусча айтканда цоколь деп коет. Өзү Цоколь. негизи биз кыргызча кылып айтканда өзү фундамент деп коебуз. Фундамент Ошондой. өзү кыргызча болбой калат го өзү. Ооба. Үйдүн астына Эми деп биздин койсок, оңой болуп түшүнүгүбүздө калат. азыр цоколь. Жалпак тил менен айтканда, фундамент деп кое берели. Ооба да, ошондой. Цоколь. Бунусу канча сом? Бул негизи бунун баасы өзү 650 сомдон. 650 сомдон, э? Ооба. Булар бар жогу бирдей эле. Мына түсү деле, бул түсү деле, бул Ооба, түсү деле. Цокольдуктар баардыгы тузу мокрый асфальт болобу, шоколад болобу. Бар жогу бирдей. Түстө болобу, ошо баасы бирдей эле болот. Анан Бул үстүңү двухкомпонентный деп коет, бул эки түстө куюлат бул. Асты мынабы мокрый асфальт болуп кылынган, үстү ак. Буну астын шоколад деле кылып бере алабыз, кызыл деле кылып бере алабыз. Муну клиенттин заказыга карап. Бул негизи баасы двухкомпонентный 800 сом. Бул деле 10 квадратка 1 квадрат бекер кошуп атабыз. Скидка. Скидка, ооба. Анда эле муну однотонныйлар. Булардын негизги баасы 700 сом. Булар деле ошондой 10 квадратка 1 квадрат бекер берип атабыз акциянын эсебинен. 700 сом однотонный. Жакшы. Буларга өзү баягындай не деп аттыңыз? Буга лак берилеби ошондо, буга деле? Жок, негизи бул однотонный болуп чыгат. Кээ бирки адамдар косметика деп коет го баягы эле. Кооздоп коюш үчүн лак берип койсо, сонун кооз болуп калат. Өзү негизи кооз однотонный болуп чыгат, буга лак, бесцветный лак берип койсо, жана да кооз болуп калат. Бирок бербей койсо деле болот. Өзү негизи однотонный түс болуп атат, бир түстө чыгып Бербей койсо деле болот. Мына карасаңыз, бунун башы деле, арты деле, жанадан да карасаңыз, бир түстө да бул. Бул амбанка болуп эле үстүнөн эле түстөп берип койгон жерибиз жок да, бул баардыгы бирдей түстө да. Краскасы ошондо буну сырттан эле краскалап койбой, аралашып чыгат экен да ошондо? Ооба, краска кошулуп куюлат да бул. Кошулуп куюлат экен, а? Түшүнүктүү. Жакшы, абдан жакшы экен. Ошондо Рамазан ичиге чектүү акциябыз, ошого жетишип калгыла. Анан азыр кирпич менен салып атпайбызбы үйлөрдүчү көбүнчө эле. Ошого мынаңыз ыраса болгула, э? Бул деле клинкер деле, бул деле өзү шубатпай эле, дубалды шубактан эконом кылып эле, прямо ошону жасаса боло берет да. Өзү негизи ошондой нерсе да бул өзү. Ооба, булар Өзүм. кооздук үчүн экен. Мыналарчы шубак, наркы берки. Анан мына плюс жылуулук да үчүн экен да, мен түшүнгөндөчү. Мына утеплять этипчи, мына. Жылуулук үчүн дагы. Туура. Муну Плюс деле кооздук. Кооз деле утепление жасалат бул. Каркас коюлат го мына, кылып атканда. Каркастын ары все равно бош калат да. Бошту толтурганга базалит кылабы, термо баягы Болду, түшүндүм. Утепление баардыгы бар. Пенопласт, наркы Мини вата бар, беркилерди, мини вата. Стекловата бар, пенопласт бар, термоплекс бар. Экичтен бир иш жылуулап койсо болот десеңиз. Болот, ооба. Буну прямо дубалды шубатпай эле экөөнү жасаса боло берет. Номериңизди айта кетсеңиз. А номерибиз, байланыш номерлерибиз Мегакомдо 552 менен 441 421. А Билайнда 774 менен 35 35 02. А Ошке деп сурагандарга 505 менен 73 17 17. Жакшы. Ушул номерге байланышсаңыздар, атыңыз ким болот? Атым Мурадыл. Мурадыл акама байланышсаңыздар, ушул акам жооп берет. Анда эмесе үлгүрүп калыңыздар. Бир ай ичинде баштапкы акча берип койсо деле Ошода илешип кала береби? Эми баштапкыда эле уну Толук эмес. Эми толук эмес, эми акцияга жетишчү дәрежеде болуш керек да эми алиги. 1000 сом берип 500 квадрат алып туруп, 500 сом берип койсо болбой калат да. Ошо акчага жетиштүү дәрежеде болуш калса. Эми адамда ар кыл ой болушу мүмкүн да. Ошодон айтып атканым. Ошого айтам да, майли. Биз кызматтабыз. 500 сомдук, бул жагы 700 сом, 800 сом. Жума 600 сом. Күнү иш. Жакшы экен. Ишиңизге ийгилик, ден соолукта болуңуз, ушинтип элдин керегине жарап, ушундай кооз нерселерди чыгарып, дүйнөнү кооздойлу. Ишиңизге ийгилик. Болуңуздар. Аха, ден соолукта.